Уюшкан кылмыштуу топтор мамлекетте тор болуп чырмалышып, бүт органдарды, бүт мамлекеттик органдарды, бизнесмендерди, жөнөкөй адамдарды, баардыгын байлап алышкан. Ушул торду, ушул чырмалган, эч ким үзө албаган, эч ким ушуга даа бара албаган торду биз талкалап, үзүп бүттүк мына, кудай кааласа. Мындан ары бир уюшкан кылмыштуу топ «Мен ушул көк жаңакты караймын, мен Жалал Абадты караймын» же бол деп туруп, же болбосо жөнөкөй адамдардын бизнестеринен акча топтогондо, же бирөөнү бирөө коркутуп келип, разборка кылам дегендер болсун, шыйрагын сындырабыз. Болбойт андай, шыйрагын сындырабыз ошондойлор. Эгерде ошондойлор боло турган болсо, мына жөнөкөй адамдар отурасыздар, бергиле бизге маалыматтарды. Көк жаңакта барбы ошондой кыйын болгондор, жөнөкөй адамдар тоногондор, мен кыйынмын деп, бул жерде машинени минип алып, черный мын деп аяка бияка чапкылагандар, бекербаз болуп жүрүп алып туруп элди коркуткандар барбы ошондойлор? Айткыла, шыйрагын сындырабыз андайларды. Так, андайлар болуп, көчөдө мынтип чуркап жүрүп элди коркуткандан көрө түрмөгө барып отурушсун алар, же болбосо жөнөкөй, жакшынакай болуп өздөрүнүн ишин кылышсын. Жөнөкөй адамдарга, эл журтту, мыйзамды сактаган адамдарга биз шарт түзүп беришибиз керек. Силердин бизнесиңерге эч ким тийбеш керек. Өзүңөр жакшынакай бизнести кылгыла, ак эмгек менен акчаңарды тапкыла, керектүү налогун мамлекет төлөп койгула дагы, өзүңөр жыргап жашагыла. Эч кандай силердин акчаңарга бирөө тийбеш керек. Биз ошону коргоо үчүн ушул жерде турабыз жана ушуну аткарабыз, туугандар, силерге.